Ассалому алейкум, туугандар! Биз Жапалак, Ош Жапалак унаа базарындабыз. Келиңиздер, бүгүнкү күндөгү машиналарды тартып көрсөтүп берели, болушунча аракет кылалы. Туугандар, келиңиздер, каналга катталып, бизди колдоп коюңуздар. Баштадык, Стептен баштайлычы. Степ канча? Баасын жазбаптыр бул жерге, такси болгон эмес дейт. 2004. Ушул номерлерге кайрыла бересиздер. Айланаларын көрсөтүп тартайын, туугандар. Мына. Так, мага бирөө чалып атат. Алло, алейкум салам. Бир сааттан кийин чаласызбы? Азыр бошобой элек. Мына Степ, туугандар, көрүңүздөр. Ушул номерлерге чала бересиздер, сурай бересиздер. Сонун жарнама тартуулайт. Кийинки автоунааны тарталы. ЦРВ турат мына жерде. ЦРВни тарталы, туугандар. Так, ЦРВни көрүңүздөр. ЦРВ 2003 дейт, 10 400 доллар дейт, туугандар. Номер токтотуп алып чала бересиздер. Так, Камри бар экен мына жерде, туугандар. Армянский номерде экен. Номерди көрсөтөбүз, чаласыздар, өзүнөн сурайсыздар. 700 000 дейт. Ушул номерлерге чала бересиздер. Мынакей. Бүгүн 21-и, туугандар. Январдын 21-и, 24-жыл. Так, бул жерде Жаз турат, Жазды көрсөтөлү. Армянский номер экен, туугандар. Армян номер экен. Баасын жазыппы, көрөбүз азыр. Ички салондорун көрсөтүп коелу. Ички салондорун караңыздар. Сизден беки? 2005-жылкы дейт. 520 000 дейт, туугандар. Жаз 2005-жылкы. Тартып берелиби? О, сиз тартпайсыз. Канча бунуңуз? 520 000 дейт, туугандар. Мына номерге чала бересиздер. Жаз. Армянын номеринде экен, туугандар. Ички бул арка жактан көрсөтүп коеюн мына. Көрүңүздөр. Көрсөтө астын. Вложениясы жок. Кыргызстан номерине кандай болуп калат бул? Арменияда билбейм аны. Анысын билбейсиң. Мына сыртында, кузовунда иштерди көргөн жокпуз, туугандар. Машинаны алыш керек, миниш керек. Болушу канча? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Ушул экөө тең сизге караштуубу? Экөө бул акеге караштуу экен, туугандар. Чала бересиздер, сүйлөшөсүздөр. Башкаларга бөлүшүп коюңуздар сөзсүз. Рахмат эке. Так, ЦРВ турат мына жерде. ЦРВни сурап коелу, туугандар. ЦРВни сурап коелу. Ассалому алейкум, канча дедиңиз? 13,5 дедиңизби? 13,5. Бул ЦРВ эки да туурабы? Үчпү? ЦРВ үч. ЦРВ үч. Мына, туугандар. Так, дагы дальше кетебиз. Улантабыз жолубузду, туугандар. Мына жерде бир неме турат. Эстима турат, туугандар. Россия номеринде. Номер көрсөтөбүз, чала бересиздер номерине. Эстима дейт. Ушул номерге чала бересиздер, туугандар, Эстима. Так, кийинки автоунааны биз. Гетс турат, номери жок экен, тарталы берсек. Так. Kia бар экен бул жерде. Kia Cerato дейт. Канча экен, баасын сурайлы. Баасын карайлы. Эси жок экен, туугандар. 700 000 дейт, туугандар. 2015 экен, 700 000. 1.6 дейт. Ушул номерге чала бересиздер. 700 000. Анда бир Кыргызстан номери менен Солярис турат, туугандар. Соляристи тартып коелу, келиңиздер. Солярис 2018-жылкы дейт. Номерди чалабыз, токтотуп алып турат. Баасын сурасак, ээси жок экен бул жерде. Ээси жок экен, туугандар. Арка жактарын карайлы, кузовунда иштерин көргөн жокпуз, туугандар. Мына жерде дагы бир Камри турат, Камрини көрсөтүп коелу. Баасы канча болду экен мунун баасы? Ээси бар экен, баасын сурайбыз азыр. 2001 дейт. 2001 Камри сатылат. Баасы канча болду, аке? Ассалому алейкум. 8200. 8200 доллар, а? Канча болуш канча? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз, а? Хорошо, рахмат. Kia Morning кааласаңыздар, туугандар. Kia Morningти тартабыз. Kia Morning. 9000 доллар дейт. Бензин дейт, автомат дейт, 2017 экен. Номерди скриншот кылабыз, токтотобуз, чала беребиз, туугандар, ушул номерге. Бул жерде К5 бар экен, туугандар. Optima, Kia Optima. Баасын сурайлы. 2017 жылкы экен. Ушул номерге чала бересиздер. Ассалому алейкум, баасы канча болду, эке? Баасы канча болду? 14 дейбиз. 14 000 доллар. Болушу канча? Түшүрүп беребиз. Түшүрүп бересиз, а? Рахмат. Арканын салондорун тартып коеюн. Кожа экен, а? Кожа. Кожа салон. Жарымы кожа, жарымы материал экен. Так, улантабыз, туугандар. Улантабыз. Одиссей турат. Одиссейди тартып коелу, туугандар, келиңиздер. Одиссей турат. Бишкектин номеринде экен. Бишкектин номеринде экен, туугандар. Одиссей 2002, номерди токтотуп алып чала бересиздер, туугандар. Сурай бересиздер. Одиссей каалоочуларга. Мына AMG 210. Сатасыздарбы? Азыр сурайбыз. AMG машина сонун машина экен. Айнектери жалтырайт жөн эле. Мага жакты. Мына номерге чала бересиздер, туугандар. Токтотуп алып ушул номерге чала бересиздер. 2004 дейт, 3.2 бензин дейт, туугандар. Ушул номерге чала бересиздер. Машина ачыкпы десем, жабык экен. Салон жакка кирип кете берели, салон жакты көрө берели. Камрини сурайлычы бир, Камри канча болуп атыптыр? Камри канча болуп атыптыр, туугандар? Жанында BMW турат, экөөнү сурап беребиз. Камри экөөнү. Ассалому алейкум, канча дедиңиз, эке? Сатылабы? 31 миңби? Жылы канча? 2018, 31 миң дейт, туугандар. Гибрид экен. Кореец дейт, родная краска дейт. Камри. Жанында BMW турат, туугандар. BMW турат. 2018, 33 миң дейт. Автомат дейт. Ассалому алейкум. Дизелби? Дизель, а? Үнү болбойт экен, а? Сон. Болору канча? Сурайбы? Болду. Жумойдосузбу? Оо, жок. YouTube'га тартып атам. Дизель экен, туугандар. Так, кийинки автоунааларды көрсөтө беребиз. Бул жерде дагы бир камера турат, туугандар, кааласаңыздар. Дагы бир камера турат. Камераны сурайлы азыр, баасы канча экен. Так, 2018, номерлерге чала бересиздер, туугандар. Состояние сон дейт. Баасын жазбаптыр. Краунду баягы бирөө сурап аткан прямой эфирде. Краунду сурап коелу, канча дейт экен. Сизденби? Краун турат, туугандар. Мына Краунга ушул номерлерге чала бересиздер. Скриншот кылып чала бересиздер, туугандар. Жаз бар экен, жаз. 2008 дейт. Жазды сурайлы, канча экен? Ассалому алейкум, канча болду жаз? 850 миң. 850 миң. Болуш канча? 800 миң. 800 миң. Болду, рахмат. Мына, туугандар, ички салондарын көрүңүздөр. 800 миңге беремин дейт. Башкаларга бөлүшүп коюңуздар. Машина жакшы экен, сырты. Кузову жакшы. RX 350 бар, туугандар, кааласаңыздар. Азыр номерин көрсөтөбүз, чала бересиздер. Баасын сурайлычы. Ассалому алейкум, канча дедиңиздер? 38 миң. 38 миң. Жыл канча? 17. 17-жылкы. Рахмат, 38 миң. 38 миңге мына бар экен, туугандар. Lexus RX 350. Мына номерге чала бересиздер. Lexus, дагы бир Lexus тарталы, анан токтотолу, туугандар. Lexus, так. 2017-жылкы дейт. Көрүнүп турат, 2017 номерди токтотуп алып чала бересиздер. Анда дагы бир камера, ушу камера менен мейли, жакшы барыңыздар, туугандар. Муну жакшы барыңыз деп атам. Каналга жазылып, башкаларга бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Жапалак унаа базарында болдук. Ассалому алейкум.